Кейінгі сөз депутат Нұрбаев Абдулбахат Мамадрасулович. Рахмат, Дастанбек Асбекович. Менің бірінші сұрауым Байқоңыр кеңесінің төрағасы Жапарбек Шейіште. Бұл жерде жазылып тұрады да, Байқоңыр кеңес бүткіл қоғамның қызықшылықтарын білдіреді, жаңа қоғамдық берулердің принциптерін сақтау үшін басшы кепілдік болып саналады дейді. Қаншалық деңгейде осындай кепілдік бола алдыңар сіздер? Қырғызстан аябай емес саясатташқан өлкө екенбіз, біздің қоғамшылығымызда да өте саясатташып кеткенбіз да, ешқашан біз барында қанағаттандыра алмайды екенбіз, мына тәжірибе қатар айтып отырмыз да. Әлбетте, бұл журналистерден дағы көбінше болып қалады кейде. Шындығында алардың баяғы ар кімден интервью алып, ар қандай хабарларды беріп отпайбы. Аның барына біз көзөмөлдүрүбүз ғой, физически мындай мүмкүнчүлүгүбүз жок да, баардык баягы көрсөтүүлөрдү кайрап тиктеп отура албайбыз чындыгында. Демек сиздер өзүңөрдүн ролуңуздарды аткара алган жоксуздар э ушул боюнча? Биз эми мүмкүн баягы баардык биздин жарандарга, депутаттарга, парламентке балким жак кандай аткара албасак керек мүмкүн. Жок, бирок биз деген эми колдон келген аракетибизди жасап келатабыз. Ушул эле жоопту. Парламентке, бийликке жакпай эле элге жаксаңар негиз кызматыңар ошол болмок да. Негизги журналистиканын эл аралык стандартында эки жактуу берилиш керек. Мына биздин бүгүн коллегалардын баардык ошол айткан сын пикирлери эки жактуу бир болбой атат да, бир жактуу болуп атат да. А силер Байкоочу кеңеш канчалык деңгээлде салым кошо алдыңар? Эмне үчүн айта албадыңар? Бир жактуу эмес. Ошол жабыр тарткан жакты угузгула эки жактуу эл өзү анализ кылып алат да биздечи. Ошол канчалык деңгээлде силер салым коштуңар ошого? Эми мына азыр мына көз каранды эмес, эл аралык ар кандай уюмдар сурамжылоо жүргүзүп атпайбы? Сурамжылоодо мына 62% ошол биздин жарандар айтып атпайбы? Мындайча айтканда эң негизги жаңылыктарды, маанилүү окуялардын баарын биз КТРКдан көрөбүз депчи. Анан кийин чындыгында эле мына 54 телеканалдын ичинен азыр эң астыңкы орунда КТРК өзүнүн рейтинги боюнча турат. Эми мен ойлойм, бул деген факт, мындан биз качып кете албайбыз. Бул бирок бул силерге андай нерсе болбош керек, мактанып турган нерсе. Анткени КТРдин канча жыл тарыхы бар, жаңы телевизор канча ачылды? 2 жыл, 1 жыл болду. Алар силерге жетишекти бар да, силерде мамлекет таяр 400 миллион акча бөлүп берип атса. Анан эң башкы нерсе мен айтып кетейин. Силердин негизги милдетиңер журналистиканын эл аралык стандартын сакташ керек. Эки тараптуу болуш керек. Сөзсүз жабыр тарткан адамга да мүмкүнчүлүк бериш керек өзүнүн оюн айтканы. Анан мына мисалы үчүн мурун КТРде эң көп көргөн передача бул ыңгайсыз суроо болду. Силер эмне үчүн аны кетирип жибердиңер? Урматтуу Абдулбахат Мамадрасулович, абдан жакшы суроо бердиңиз. Уруксат этсеңиз биринчи сурооңуздан баштайынчы. Биринчиден бул байкоочу кеңештин составы бир эле жыл болду келгенинечи. Анын арасында бир эки эле адам бар мурунку составда иштеп кеткен, калгандарын жаңы эле тажрыйба алып келип атышат. Жана белиз гейттер боюнча дагы айтылып кетти бул жерде. Бул кишилер жок болчу, белиз гейт, анан буну окуялар болуп атканда. Булар жооптуу эмес биринчиден. Экинчиден мынакей айтып атасыздар, буларга акыйкат толуктуу көз карандысыктарды камсыз кылып бериңиздер деп. Мен жылда келгенде депутаттардан суранып кеттим, алып кол алдыңыздар да мыйзам бар. Мыйзамдын автору мынакей бирден бир автору ошо Каныбек Капашевич болгон. Ошол мыйзамга анда иштеп туруп киргизип көрсөтүп коюш керек да. Мамлекеттик органдар, кайсы бир органдар болбосо дагы КТРдин редакциялык ишине, редакциялык саясатына таптакыр кийилишүү тыюу салынат. Ал эми мамлекеттен каржы кепилдүү түрдө берилет деген норманы киргизиш керек. Буларды ошол нерсе силерди ошол журналистиканын эл аралык стандартын сактоого зыян кылып атабы? Бул жерде мындай да, биз мамлекеттен берилип аткан маалыматтарга эч тоскоолдуксуз ошол боюнча гана берүүгө милдеттүүбүз. Ал боюнча макул. Бирок кээ бир убакта мына оппозицияны бир жактуу каралап, кээ бир саясий маселелерди бир жактуу берип атпайсың. Мисалы үчүн ошол терс боюнча 10 жолу 20 жолу кайталансыңар. Терсте ар бир болтка чейин алмашты, бул жаңы болду деп. Бирок силер элге туура эмес маалымат бердиңер да, иш жүзүндө андай болбой калды да. Бизге расмий булактар ошентип берип атышты да. Расмий булактар президент баш болуп, өзүңөрдүн оозуңар айтмай, оозуңар эмен эмес, ошол расмий булактын оозу менен берсиң керек. Силер өзүңөр комментарий берип мактап атпайсыңарбы? Айга жерге тийгизбейчи? Жок, биздин жөн мен сизге көрсөтөйүн анда ошо өзүңөрдүн передачаңарды. Жарайт, Абдулбахат Мамадрасулович. Жок, эми кээ бир нерсени моюнга алыш керек да. Анан экинчи нерсе, мисалы үчүн ыңгайсыз суроо үчүн эң көрчү ошол азыр ЛТРге ошол убакка элди бар көрөт да, айылда да ыңгайсыз суроо болот, көрөбүз деп. Мен ыңгайсыз суроолор боюнча жооп берейин. Абдулбахат Мамадрасулович, ыңгайсыз суроолор мурун түзмө түз өздөрү келип эле Азаттык биз менен келишим түзчү. Бирок кийин алар иштешүү форматын, принцибин өзгөртүштү. Алар айтышты, биз жарыялайбыз дагы, ким акча аз берсе жана тендердик түрдө эле биз ошол экилерге ошолорго барабыз деп.
Биз конкурска катыштык, бул жылы да катышканбыз. Силердин КТРдин бааңар кымбат, биз силерге барбайбыз, ЛТРдин баасы арзан, ошол жака барабыз деп ошол жака кетип калышкан. Биз кулаган жерибиз жок. Да, бир суроо, мына парламент передачасын силер кечки 8:00 эмес 6:00 берип атасыңыздар. Биздин пресс-служба кайрылса, сиз айтыпсыз, жогорудан 10 секунд. Бизде парламенттик мамлекеттик өткөндө эмне үчүн ошол 8 кечки саат 8:00 баягы эң неме кызыктуу убакта бербейсиздер? Жок, Дастан Арсыбекович, бул боюнча мени чакырып талап коюлган. Бул боюнча сиздин передачаңыздар азыр көрсөтүлгөн. Сиздер эки жаңылыктын ортосунда 7 бирдекеде берилет бул биринчиден. Экинчиден, өйдө жактан ошондой тапшырма болгон деп айтуу мүмкүн эмес, андай эмес. Бул маселе сиздердин пресс-службаңыздар менен спикер менен чогуу отурушуп каралып чечилип аткан маселе да эми. Бул маселе чечилген, азыр прайм таймда берилип атат. Рахмат.